суроо берип, күмөн карап кимдегин, бейли аңтар ар бир сабын тизмегин, сен жөнүндө кандай ойдо экеним, менин жазган ырларымдан издегин. Таппай калсаң, табамын деп тилегин, талса көзүң, кирпигиңди ирмегин, сен өзүңдү башка жактан карабай, менин гана ырларымдан издегин. Аяр кара аттап кетип жүрбөгүн, жообун айт деп кайра менден күтпөгүн, таппай калсаң ырларымдан өзүмдү, күмөн карап, дал ошондо күйбөгүн. Арыбаңыз кадырман теле көрүшүм, назарыңыздарда поэзия кайрыктар көрсөтүүсү, алдыдагы жарым саат бою поэзия дүйнөсүнүн эң мыкты ыргактарын сиздерге сунабыз. Кутбидинова Сезмай, 1 секунд. 1 секунд бул самолетко кечүүгө. 1 секунд бул жанган отту өчүрүү. 1 секунд бул бир кылымда жуулгуз, бир чоң айып, бир чоң ката кетирүү. 1 секундта жамгыр карга айланат, ачууланса адам болот айбанат. 1 секундта туттум деген сөз айтып, жубайыңа бүт өмүрүң байланат. 1 секундта дараксынат карс этип, 1 секундта жалын өчөт жалп этип, 1 секундта жүрөк токтоп акыры, ысык дене музга айланат жан кетип. 1 секундта жарк деп жанат электр, төгүлөт суу, комторулса челек бир. 1 секундта бий кол койсо бийликке, сенин 10 жыл иштешиңе себептир. 1 секундта топчу түшөт күрмөдөн, өтөт канча инсан ушул дүйнөдөн. Күнөөлүү деп секунд өкүм айтылып, өмүр бою чыкпаган бар түрмөдөн. 1 секундта 10 чакырым учкан бар, 1 секундта 10 000 балык туткан бар, 1 секундта бүт байлыгын жоготуп, 1 секундта миллион сом уткан бар. 1 секундта карик байкап жүрөктү, түбөлүккө ээлетсүү жүрөктү, өмүр бою тытынасын кылам деп, 1 секундта айткан асыл тилекти. 1 секундта көзүң көптү уялат, оюң жасайт аяламга зыярат, миллиард жылды карытсаң да жер шары, 1 секундта келет балким кыямат. Отуз жаш. Ырас өмүр, кандай кыска, кандай аз. Тагдыр ошол өлчөмүнөн көп кылбас. Бирок чиркин аздыгына мейли эле, анын октой тездигине кататпаш. Кечээ эле тээ кырда жок элең, кайдан чыктың? Ак боз ат менен 30 жаш. Токточу өмүр, токтой тур. Көзүң чуңкур, өңүң кансыз сары сур. Тиле албассың, жоголо бер, кете бер. Сенден күчтүү, сенден өчөр бул учур. 15 жолу улам кайра төрөлүп, 15 жолу жашарбасам карап тур. Мурункулар жыртыкты жамап кийишчү, чамасы жоктун. Азыркылар бүтүндү жыртып кийишет, санасы жоктун. Мурун үйгө конок келгенде ал жай менен көңүл сурашчу. Азыр үйгө конок келгенде Wi-Fi менен кодун сурашат. Мурункулар жети токош таратчу, таратсаң сооп аласың деп. Азыркылар жетес эмес таратат, таратпасаң өлүп каласың деп. Мурун айылга барганда ата-энебиздин жанына жаткыз келчү. Азыр айылга барганда розетканын түбүнө жаткыз келет. Туулган жер бизди бириктирген күч. Ар бирибиздин тарыхыбызды, маданиятыбызды, салт санаабызды көзгө көрүнбөгөн байландыргыч тамыры. Улуу ойчул Махатма Ганди айткандай, адамдын улуулугу анын мекенине болгон кызматынан байкалат. Чынында мекенди сүйүү бул сөз менен эмес, күнүмдүк аракет менен көрсөтүлүүсү керек. Ошондуктан бүгүнкү поэзия саптарында биз сиздер менен биргеликте мекен тууралуу ырларга сапар тартабыз. Эй жарандар, эрендер, бектер жана берендер, эл баштаган кемеңгер, мейли баатыр, мейли бакыр, мен кыргызмын дегендер. Зоо көчүн, келгеним жок бу жерге. Айта турган насаатым бар силерге. Бир ата журт, бир асаба, бир ажоо бар бир элде. Анан муну билип ал, кулагыңа сыр кагылып билип ал. Ар улуттун ар башкача дени бар.
ар башкача дили бар, бирок билгин бирден гана дили бар. Эй эрендер, бектер жана берендер, эскертерим силерге, чындап кызмат кылам десе кемелге, сүйсүн тилин сүйгөн жарын сүйгөндөй, күйсүн тилге перзентине күйгөндөй. Жалгыз эрен ырдай берет кекилик, кекиликтер койсун мени кечирип, эне тилге күйбөй туруп, эне тилин билбей туруп, эли журтун сүйөмүн деш чекилик. Өзүн өзү болбойтадан башкарыш, өзү билет, жаратылуучусын актабыз. Биз актербуз, спектакль каарманы, жердин үстү роль ойногон сахнабыз. Бир эки эмес, андан да көп маскабыз. Бир күн бүтөт бул өмүргө башкабыз. Өзү балким продюсер жараткан өмүр деген эң кызыктуу тасмабыз. Баткеним, биз биргебиз, эч ойлонбо баткеним. Сен ыйлаба, сен ыйласаң кантемин. Баш ийип бербейбиз душмандарга. Ар намустуу баатырлар бар кыргыздарда. Ар дайым сени коргойм баткеним. Жүрөгүмдүн түпкүрүндөсүн мекеним. Душманга чегинип тези бүкпөй, 1 миллиметр жеримди да бербеймин. Алыкул Осмонов, унутпа. Унутпа жибек болуу куштарыңды. Кирген суу жааган күндөй курчагыңды. Өмүргө бир гана рейт жаралсаң да, өрөпкүп, өргө алкынып учканыңды. Унутпа, ойноп күлүп өскөнүңдү, асмандан ырыс көлүн төккөнүңдү. Турмушка бир гана рейт жаралсаң да, жаркылдап, жарак кармап өткөнүңдү. Унутпа, кечээкиңди, эртеңкиңди. Ажалды как сүбөгө тепкениңди. Заманга бир гана рейт жаралсаң да, 1000 жылга из калтырып кеткениңди. Унутпа, жылдыз мочок жылдарыңды, жылга ээрчип жылтылдаган жыргалыңды. Унутсаң өзүңдү унут бирок дагы, унутпа менден алган ырларыңды. Унутсаң өзүңдү унут бирок дагы, унутпа менден алган ырларыңды. Бакыттын багын аралап, жүрөктөрдө сезим жаралат. Кубаныч коштоп өмүрүңдү, чын сүйүү бакытты бере алат. Орус жазуучусу Федор Достоевский сүйүү бул адамды Кудай кандай жаратса, ошол жаратылгандай жакшы көрүү деп белгилеп өткөн. Андыктан чыныгы сүйүү адамды өзгөртпөйт, аны түшүнөт жана кабыл алат. Сүйүү шамалдай сезилбеген, бирок тоону жылдырган күч. Ал көз жашта дагы бар, кубанычта дагы бар. Ал ырга айланганда поэзия жаралат. Жүрөк сүйлөй баштайт. Урматтуу көрүүчүлөр, алдыда сүйүүнүн ар кыл өңдөрүн чагылдырган ырларга сапар тартабыз. Сүйүү жана мен. Сүйүү эмне? Сүттөй таза колукту. Ансыз анан алтын өмүр толукпу? Ошондуктан эң биринчи жаш сүйүү Бермет, Жакот, Каухар кийип жолукту. Кучактадым, өптүм кыстым боорума. Бул турмушта өлгөнчө бир болууга. Бирок сүйүү эң жалганчы нерсе экен. Кош деди да, от карматты колума. Экинчиси андан сулуу, андан жаш. Жалынына жана турган жансыз таш. Анын көркү миң бир түрлүү көрүнүш. Мен андыктан кайра кумар, кайрамас. Астууладык, жаштык мастык ойнунда. Ант бериштик, өмүр байлап көп жылга. Бирок сүйүү жерден муздак нерсе экен. Жашырынды жылан таштап мойнума. Менде айып жок, түмөн сынбойм эч кимге. Андай болсо күнөө өзүңдө деп билбе. Бирок сүйүү уудан бүткөн нерсе экен. Үчүнчүсү заар чачты бетиме. Дарак билип жазда бүчүр байларын, күздө түшкөн жалбырагын сагынбайт. Сенден сулуу болсо дагы алганым, сендей мага
бул өмүрдө табылбайт. Көлгө жетпей суулар солуп акпаса, жарга жетпей жигит жалгыз жатпаса, кайсыл кызга кадалбасын карегим, баары бөлөк, баары сенден башкача. Кимден калган үйлөнүүлөр жаңылыш, кимден калган табигатка таарыныч, өзүмдөгү сага деген сагыныч, жүрөк төрттөп, коштоп жүрүп олтурат. Сүйүү бизге жөн гана белек эмес, түбөлүктүү сезимдер бөлөк эмес. Махаббатын таап-таза болуш үчүн сөзсүз эле баш кош керек эмес. Жетпей калсак түбөлүк өкүнөбүз, жетейин деп Кудайдан өтүнөбүз. Жеткен кезде барктабай бирибизди, мамилени, сүйүүнү өчүрөбүз. Акпы, көкпү, кызыл бекен жолугум, жолугумдун түсүн таппай оорудум. Кышта калган жалбырактын өңүндөй, жалгыздыкка жаманып мен соолудум. Жолугумда сенин демиң калгандай, жүрөгүмдө бир үмүт жангандай. Түсүң болчу менин бактым дүйнөмдө, сен жок жерде баары өңсүз армандай. Багынып бул жашоонун жыргалына, атыңды айтпай жаздым ырларыма, ашыгым бир өзүңдү сүйүп жүрөм, жараткан буйруса экен жыргалыма, сени сүйүп сезимдерим жалындады. Келин болчу апакемдин жанындагы, жан дүйнөмө чок салдың байкатпастан, сендей назик башка кыз табылбады. Сага болгон ак сүйүү ырларымда, ушул ырды обон созо ырдадым да, сүйүү оролгон торгоюнду бул ырларым, сайрап турат өрүк комуз кылдарында. Кызыл көйнөк бир өзүңө жарашкандай, периштелер суктанышып жанашкандай, жада калса асмандагы жымыңдаган ак жылдыздар өзүңдө талашкандай. Өмүрлөш бол ашык жаным түбөлүктүү, башка жандар кызыгып карашкандай, башка жандар кызыгып карашкандай. Буга чейин жанып каным сезелек, чоочун жүрөк көөдөнүмө согууда, мындай буйрук мага эч ким бере элек, айткандары айтканындай болууда. Бул жүрөктүн ээси өзүң окшойсуң, сезимдерим сен деп ыйлайт шолоктоп, арманымды арман кылып коштойсуң, эми сени түбөлүккө жоготпойм. Кетпейсиңби? Корком кетесиң. Сага бирөө, сен бирөөгө жетесиң. Андай күндөр келе электи эзелим. Ал күн келсе, билбейм кандай эзесиң. Сага жетпей, сагыр калып жолдорум. Сагынычка билдим жүрөк тоңгонун. Ансе дагы алоо бүркүп, ай чапчып, ала салды, аңтарылды ойлорум. Сен экөөбүз кошулбаган кош булак, сагынычтын тамчысынан ыркурап, комуз бейне кооз асканы жаңыртып, кошулганда күү болобуз шаңгырап. Алкы Осмонов неге кечигет? Эсимде бир жол эмес нечен ирет. Бул айда тоо борунан көл терчелек, а быйыл күн жылыбай жер тегиз кар, шумдугай неге мынча жаз кечигет. Алды эмне алмаштырып сан кылымды, өзгөрбөй келе берип ар бир жылы, же биздин каршы келип бактыбызга алсырап жол жүрө албай чарчадыбы. Анда эмне жашообуздун негизгиси, келатып бир кырсыкка кезиктиби, болбосо үй алдында гүлдөр аз деп, же бизге дарын унун белгисиби. Эл жүдөп, жан-жаны бар арыктады. Сулуу жаз бул кандайча сагынтканы,
болбосо ак эреңи сары болуп, байкоосуз катуу ооруга чалдыкканбы. Жок жаным чарчабаган, таарынбаган, жогорку 3 себептен бирдей жалган, эмесе кечигүүнүн чын себеби неместин улоогунан жараланган. Түйшүк менен өтсө дагы күнүңүз, мага чексиз бул ааламда сүйүүңүз, таянычым, сырдашарым, жөлөгүм, жаным апам, узак өмүр сүрүңүз. Сиз бар үчүн жашоо мага санаасыз, сиз бар үчүн кадам таштайм катасыз, акылманым, кеңешээрим апакем, теңдеши жок мага ыйык адамсыз. Ооба апа, чарчабаган жөлөксүз, кыйшайбаган, тажабаган өбөксүз, ай күн мага сиздей нурун чачпаган, өмүрүмө багыт берген өрнөксүз. Сиз бар үчүн жашоом тегиз бөксөрбөйт, жарык шоола нурун чачат, өзгөрбөйт. Апакем, сизден алыс кеткенде сагындыңыз. Кыйналганда кашымдан табылдыңыз. Аласылырып алаңдап туба жасап, жаратканга мен үчүн жалындыңыз. Ошон үчүн рахмат апа. Биз үчүн жумуш жасап терледиңиз. Түн уйкусун 4 бөлүп көрбөдүңүз. Сыркоолоп оруп жатып калсам, маңдайымдан сыйпалап эмдедиңиз. Ошон үчүн рахмат апа. Жашоого мен дагы бир келгенмин. Солоолардын солосуну билген кезим. Билбейм, балким көздөрүм азиз болгон. Апамчалык сол аялды көргөн эмесмин. Жашоодо жакшы адамдар көп эместир. А балким жакшылыгы чын элгистер. Миң-миңдеген жакшылардын арасынан апамчалык жакшы аялды көргөн эмесмин. Тилинен бал тамгандар көп эседир. Тили менен катуу унууда кезилтеттир. Билбейм, балким кулагым дүлөй чыгар. Бирок мен апамдын бал тилинде, жылуу сөздү эч бир жандан уккан эмесмин. Адамдар бар жакшыларды колдогон, бирөөлөрдүн жамандыгын оңдогон. Кээ бирөөлөр жамандыкка түртүшүп, бул жашоодо жүргөндөр бар оңбогон. Көп жакшылар келечегин ойлогон, жүргөндө кири такыр болбогон. Бирөөлөр бар акылыңды кердеткен, жылан өңдө жан дүйнөңдү сойлогон. Жамандар бар жакындарын кордогон, жаны кейип шолоктошуп шордогон. Ыпластык жолдон такыр чыга албай, арам менен өз чөлкөмүн тордогон. Бирок билем, жакшылар көп миңдеген, жакшы сөздү кулагыңа илдеген. Жаман жолго түшүп калса кокустан, насаат айтып адам бол деп үңдүгөн. Исламда илим жолун жолдогон, көдөнүндө жамандыгын болбогон. Андайларды дан айтпай шектелбей, жаратканым эгем өзү колдогон.